Алатоо 24 каналынын түз эфирин кечимес программасы улантат. Саламатсыздарбы? Студияда Венера Осмокеева. Жергиликтүү кеңештердин депутаттарын шайлоого жана референдумду өткөрүүгө саналуу гана күндөр калды. Учурда тиешелүү мамлекеттердин органдар тарабынан шайлоону ачык, айкын жана мыйзам чегинде өткөрүп алуу аракеттери кызуу жүрүп жаткан чак. Бул сааттагы чыгарылышыбызда добуш берүү өнөктүгүндө мыйзамдуулукту жана коомдун коопсуздугун камсыздоо маселеси тууралуу сөз кылабыз. Бизде конокто Ички иштер министрлигинин тергөө бөлүмүнүн башчысы Султан Макелов жана ушул эле министрликтен коомдук коопсуздукту камсыз кылуу кызматынын башчысынын милдетин аткаруучу Салбек Рахманов келип отурат. Саламатсыздарбы? Кош келипсиздер биздин студиябызга. Султан мырза, мына өткөн жумада ушул жергиликтүү кеңештин депутаттарын шайлоодо шайлоо мыйзамдары бузулгандыгы тууралуу 48 факты катталгандыгы тууралуу Ички иштер министрлиги расмий маалымат таратты эле. Бүгүнкү күндө мына ушул шайлоону өткөрүүдөгү мыйзам бузууда канча факты катталды, алардын канчоосу кылмыштарга, канчасы жоруктарга киргизилип, бүгүнкү күндө тергөө амалдары жүрүп жатат. Алгач ушулар тууралуу айтып берсеңиз. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Кыргыз Республикасынын жергиликтүү кеңештердин депутаттарына даярдык көрүүдө жана өткөрүүдө шайлоо мыйзамдар бузуу республика боюнча жалпысынан бүгүнкү күнгө 72 маалымат катталды. Алардын ичинен кылмыштардын саны 19 фактысы жана жоруктардын саны 15 фактысы боюнча сотко чейинки өндүрүш иштери жүрүп жатат азыркы маалда. Калган фактылар боюнча текшерүү, тактоо, аныктоо жана иш чаралар жүрүп жатат. Жалпысынан 72 маалымат түштү. 72 маалымат түштү. Мына ошол 72'нин басымдуу бөлүгү негизинен кайсыл мыйзам бузуу фактыларынын алкагында аныкталгандар? Бирде 72 маалымат, бирде биз именно жергиликтүү кеңештин депутатын шайлоо даярдык көрүүдө шайлоо бузуулар боюнча сөз неме болуп атат. Анык бирде талап кылуу боюнча, акча берүү боюнча болуп атат. Ар кандай маалыматтар бар. Ар кайсы эме ар кайсы бир эле маалымат боюнча 72 эмес, бул ар кайсы маалыматтар боюнча түшкөн да. Бүгүнкү күндө тергөө, сотко чейинки тергөө амалдары жүрүп жатат. Азыркы маалда сотко чейинки тергөө амалдары жүрүп жатат. Жакшы. Салбек мырза, жогоруда айтып кеткендей, ушул жергиликтүү кеңештин депутаттарын шайлоого жана референдум өткөрүү күнү саналуу гана күндөр калды. Мына ошол күнү коомдун коопсуздугун камсыздоо негизги маселелердин бири. Бүгүнкү күндө Ички иштер министрлиги тарабынан кандай иш чаралар өткөрүлүп жатат ушул багытта? Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Бүгүнкү даярдык көрүү боюнча айтып кете турган болсок, президенттин жарлыгынын негизинде, өкмөттүн токтомдорунун негизинде Ички иштер министрлиги дагы өзүнүн буйруктарын чыгарып, министрдин буйругу бар. Бул ушул ишмерчемдерди өткөрүү боюнча комплекстүү жалпы ишмерчем түзүлүп, жер жерлерге жөнөтүлүп, мунун эң негизги максаты бул коомдук коопсуздукту даярдоо жана ошо өткөрүү күндөрү алып барууда Ички иштер министрлиги эмне тапшырмалар коюлган, ошолорду так аткаруу боюнча ушундай ишмерчем чыгарылган. Ошол эле ушуну менен биргеликте министрдин буйругу боюнча штаб түзүлгөн. Штабтын мүчөлөрү болуп баардык областтык, райондук, ошондой эле борбордук аппараттын жетекчилери кирип, өздөрүнүн милдеттерин так аткаруу боюнча максаттар коюлган болчу. Ушул ишмерчемдердин негизинде өткөн жумада 2 күндүк укук тартип аттуу ишмерчемдер өткөрүлдү, рейдтер. Анын негизинде жалпы жөнүнөн 300'ге жакын кылмыш ачылып, 6000'ден ашык протокол толтурулуп, жалпы коомдук тартипти жөнгө салуу боюнча иш аракеттердин баары жүргүзүлүүдө. Ошонун негизинде биз бул ошол күндөрү, шайлоо күндөрү жалпы жөнүнөн 11000'ден ашуун кызматкерлерди коомдук тартипке сактоо боюнча тартуудабыз. Анын ичинен 5000'ден ашыгы бул шайлоо участоктарында кызмат өтөшөт. Буларды жалпы дагы айтып кошумча кылып айтып кете турган болсок, ушул кызматкерлерди коомдук камсыздоо боюнча окутуулар 17 марттан баштап министрдин буйругу боюнча борбордук шайлоо комиссиянын аракеттери менен чогуу биргеликте окутуу 17 марттан баштап 27 мартка чейин толугу менен окутулуп, бул жерде өзгөчөлүгү мурдагыдай жалпы жөнүнөн окуто бербестен тренерлерди, машыктыруучуларды биринчи окутуп алып туруп, анан жер жерлерге жөнөттүк. Аймактарга жөнөттүк. Ошо аймактарда барып өзүнүн иш аракеттерин, мынакей менин коллегам Султан Макилов баш болуп барып, жер жерлерде ошо окутууларды жүргүзүшүп, аймактарда
зачеттордун баарын алып, ошо мыйзамды бузбоо боюнча, бузулгандан кийин кандай иш-чаралар жүргүзүлүү боюнча ушулардын баарын окутуп, жерлерге барып иш сапарга барып келишти. Коомдук коомсуздукту сактоо боюнча жана иш алып баруу боюнча. Жогоруда сиз айтып атпайсызбы, ошол шайлоо күнү 11 миңден ашуун биздин Ички иштер министрлигинин кызматкери күзөткө чыгып, алардын 5 миңи ошол шайлоо тилкелеринде кызмат өтөйт депчи. Мына ошол күчөтүлгөн тартипте иш алып баруу күнү. Сиздерге элдик кошуундар дагы адатта жардамга келчү эле, бул жолу да ошондой болот да, туурабы? Канча элдик кошуун бүгүнкү күнү сиздерге жардамга келгени турат, ушулар тууралуу айта кетсеңиз. Албетте, туура айттыңыз, жалгыз эле милицияга жүктөлгөн жок. Бул коомдук тартипти ошол өкмөттүн токтомдорунун, ошо президенттин жарлыгынын негизинде ал жерлерде көрсөтүлгөн. Жалпы ошо жерде жергиликтүү бийлик менен, надзорный органдар менен, бөлөк ведомстволор менен иш алып барабыз. Жалпы жөнүнөн ошонун ичинде бул элдик кошундар да болуп эсептелет. Элдик кошундардын саны жалпы жөнүнөн республика боюнча алып кете турган болсок 13 миңге чейин ДНДлар каралган, бирок 13 миңдин баары тең чыгышпайт. Ошол жерде жогоруда берилген суроого ылайык, бул жерде өздөрү баягы милиция политикадан тышкары болгондуктан ошондой эле ошол ДНДлардын баягы өздүк немеси тартылган күчтөрдүн бул политикага аралашпастан мыйзамды сактоо жүргүзүлө тургандай болуп, булардын сандары бир аз азаят. Жалпы жөнүнөн Бишкекте, Ошто, бүт региондордо, аймактарда ушундай өзгөчөлүктөрдү жергиликтүү ошо орган, ички иштер органдардын начальниктери өздөрү түзүп, коомдук тартипти камсыздоо боюнча иш алып барышат. Жогоруда сиз айтып атпайсызбы, ошол шайлоого даярдык көрүү максатында биз атайын Ички иштер министрлигинин кызматкерлерин окутуудан өткөрдүк депчи. Анан адатта ушул окутуу, семинар, ушул багыттагы иш-чаралар жүргөндө эмнегедир баягы ири-ири чоң-чоң шаарларда же райондун борборлорунда эле өткөрүлүп, анан алыскы аймактарда, айыл жергелеринде бул маселелер көз жазымда калып калган учурларын дагы айтып, жергиликтүү тургундар тарабынан, ошол эле жергиликтүү ички иштер башкармалыгы тарабынан дагы маалыматтар көп түшөт да. Мына ушул маселе аймактарда канчалык жайылып жатат? Канча бүгүнкү күндө ошол кызматкер окуудан өттү, алардын канча пайызы ошол аймактарга жиберилди? Сиз туура белгилеп кеттиңиз. Буга чейинки биздин окутуулардын баягы методикасы дагы бөлөкчө болчу. Бул жолу мурдагы окутуулардан бөлөкчөрөк кылып, ошо борбордук шайлоо комиссиясы менен Генеральный прокуратура, ГКМБнын кызматкерлери менен биргеликте түзүлгөн ошо иштердин ишмерчемдеринин негизинде биз окутууну бир аз бөлөкчө кылдык. Бир аз эмес, мындайча айтканда бөлөкчө кылдык. Себеби мурда жалпы жөнүнөн эле баарын онлайн кылып, же болбосо китептерди жөнөтүп коюп, ошо менен биргеликте кандай өздөштүрүлгөндүгүн, же болбосо кандай түшүндүргөндүгүн биз маалымат мындайча айтканда жок болуп калчу да. Ал бул жолу болсо эми борбордук шайлоо комиссиясы менен биргеликте тренерлерди жер жерлерден алдык. Мисалы Чүй аймагынан, Бишкек шаарынын өзүнөн, бөлөк жерлерден тренерлерди алып келип туруп, борбордук аппараттардан бул жерден окутуп туруп, ошо 17-24 чейинки ушу аймактарда окутуп, анан алардын өздөштүргөндүгү деңгээлдигин билип, анан ошонун негизинде гана биз жыйынтык чыгарып, мынакей бүгүнкү күнү биздин кызматкерлер толугу менен ушу шайлоо мыйзамдарын окуп, анан өздөрүн ошол убакта кандай алып барып, кандай реакция кылып, мыйзамдуу чараларды көргөнгө даярдыгы жөнүндө ошондуктан бүгүн гана айтып жатабыз да. Жакшы. Султан мырза, айтсаңыз, мына адатта ошол шайлоо өнөктүгү учурунда мыйзам бузуу фактылары, ушул багытта элдин нааразычылыгы буга чейин дагы болуп келген. Буга маселен буга чейин ушул октябрь айында өткөн шайлоодогу мыйзам бузууларды мисалга тартсак болот. Мына ушул өңүттөгү бир алишемдиктерди жоюу максатында алдыда келаткан жергиликтүү кеңештердин кеңештерге болгон шайлоону бир мыйзам чегинде жакшы өткөрүп алуу үчүн жарандардан түшкөн арыздарды, доо арыздарга мындай ыкча реакция кылып, ошолордун бир жарандардын нааразычылыгын туудурбоо үчүн сиздердин тергөө башкармалыгы тарабынан кандай бир аракеттер көрүлүп жатат? Сурооңузга рахмат. Биздин тергөө башкармалыгынан, Ички иштер министрлигинен негизинен эле 215 тергөө ыкчам документтери топтор түзүлгөн. Жер жерлерде, аймактарда, жалпысынан. Ал жерде 900 ашык кызматкерлер катышат. Ал жерге тажрыйбасы күчтүү, ошону тез ыкчам чара көрө турган атайын кызматкерлерди тандап, ошо атайын ошо документтештирүү топтору түзгөнбүз. Бул документтештирүү топтору маалымат түшкөндө эле тез арада ошол жакка чыгып тергөө амалдарын жүргүзүп, туура квалификация бергенге дайындаган балдар баары окутулуп, баары ошого дайындалган.
Ошондой эле мен коллегам айтып кетти, кесиптешим. Бул тренинг боюнча тренингде өтүп келдик. Тренингде дагы милиция кызматкерлери эмес, тергөөчү эмес, бирде башкы прокуратуранын кызматкерлери да, жергиликтүү аймактыктагы прокуратуранын кызматкерлери менен жана УКМКнын кызматкерлери менен тыгыз байланышында сабактар өтүп келдик. Кандай ушул шайлоо бузуу болгон фактылар болсо, кандай тыгыз байланышта иштеп, кандай жумуш аткарыш керек, ошол боюнча да тренингдер өтүп келдик. Бирге тренингке дагы тренинг катары шайлоо борборунан да барды, башкы прокуратурадан кызматкерлер барды жана ички иштер министрлигинен кызматкерлер барып, чогуу тренинг өткөрүп, сиз айткандай ар бир аймакка барып, ошол сабактарын өтүп, тренингдерди өтүп, өзүнүн кызматташтагын көрүп, үйрөтүп келди да азыркы маалда. Азыркы маалда ойлойм, ушу 11 апрелге даярбыз. Ушул бузуулар боюнча караганга. Жана үчүнчү дагы көрсөтмөлөр берилет бизде. Тергөө кызматкерлерине көрсөтмө берилет. Кайсы фактылар болсо, кандай фактыларга кандай тергөө амалдарын жүрүш керек, өзүнчө дагы такталып, көрсөтмөлөр берилип турат. Ар бир маалга. Жакшы, бирок айрым учурда ошол тергөө кызматкерлеринин дарегине карата дагы сын пикирлер абдан көп түшөт да. Маселен, ошол арызданууучу тигил же бул өңүттө шайлоонун мыйзамы бузулуп калды деп арызданган учурда ошол арыз берүүчүнү дагы шектүү катары бир айыптап тескерисинче бир анын укугун тебелеген тергөөчүлөр тарабынан дагы учурлар кездешип калгандыгын дагы айтып жүрөт. Мына эгерде ушундай бир маселелер боло турган болсо, сиздер тарабынан ошол кызматкерлерге кандай бир укуктук чаралар колдонулат? Бирде эми ар бир бузуулар боюнча, фактылар боюнча ар бир текшерип, такаттык менен текшерип атабыз. Себеби бизге 102 менен да маалыматтар түшөт. Жанакы КГОР деп ыкчам чара көрүүчү топ БШКда жайгашкан, ошол жактан да көп маалымат келет бизге бузуулар боюнча. Ар бирдин карап, тыканын карап, кайсы маалыматты баарын текшерилип, биз азыр БШКнын сайтында реестрлер деген нимеси бар, сайты бар. Ошол жерде баарын ким каяктан түшкөн маалыматты таблица менен баарын көрсөңөр болот. Ошон үчүн ачык жайгашкан. Эмне кылды милиция кызматкерлери, кимди сурады, жыйынтыгы кандай, эмне себептен ушул жыйынтыкка келдик деп, ошонун баары ачык аяктан көрсөтүп турат. Ошол жерде эгерде ушундай туура эмес деген маалымат болуп же туура эмес чечим чыгарды деген болсо, ар кимдин укугу бар, вышестоящий орган дейт, прокуратурага келип арызын жазып, мен бул менен макул эмесмин десе, прокуратура кызматкерлери карап туруп, өзүнүн немесин айтып берет. Эмне себептен болду, туурабы же туура эмеспи деп жагын чечип берет. Же болбосо бизге деле кайрылса эле, биз ошо жагын карап, эгерде чыныгы эле сиз айтканда ушундай туура эмес жактар болсо, биз аны мыйзам чегинде чара көрөбүз ар бир кызматкерге. Мыйзам чегинде чара көрүүгө даярбыз. Жакшы. Сталбек мырза, айтсаңыз, мына бүгүнкү күндө ошол шайлоого мына 10 күндөн анча мынча бир ашык гана убакыт калды. Шайлоочулар арасында, жергиликтүү тургундар арасында кандай бир сиздер тарабынан түшүндүрүү иштери, алдын алуу иштери өткөрүлүп жатат бүгүнкү күндө? Жогоруда айтып кеткендей, биз алдын ала иш мерчемдерди өткөрдүк. Бул бүт тармактар боюнча каралып кетти. Милицияга кандай милдеттери жүктөлгөн болсо, бул кылмыш ачуудан баштап, мыйзамсыз курал жүгүртүүдөн баштап, баңги заттар болобу, бүт тармак боюнча ушундай укук тартип аттуу иш мерчемдер өттү. Анын негизинде 300 жакын 2 күндүк укук тартип аттуу рейдде 300 ашык кылмыштар ачылды. Анын ичинде оор кылмыштар да бар, 6000 ашык протоколдор түзүлүп, ошолор боюнча да чаралар көрүлдү. Мындан тышкары дагы түшүндүрүү жумуштары, эң негизгиси биздин максатыбыз болсо, бул алдын алуу иш мерчемдер болуп эсептелет. Ар бир жаранга түшүндүрүп, коомдук тартипти сылык мыйзам чегинде түшүндүрүп, ошол менен бирге алып баруу. Сиз туура айттыңыз, мына кечээ саналуу эле күндөр калды. Биз ошол күндөрү күчөтүлгөн тартипке кызмат өтөө боюнча министрдин буйругу чыгат. Министрдин буйругунун негизинде толугу менен күчөтүлгөн тартипке өтүп кызмат өтөйбүз. Ал эми жогоруда айтып кеткен суроолор боюнча кошумчалап кетким келет эле, эгерде кызматкерлердин тарабынан туура эмес иштер болуп жаткандыгы маалым болсо, ал биздин өзүбүздүн дагы СВР деп коет, служба внутренних расследований, кыргызча айтканда ички иликтөө кызматы бар. Жетекчиликке жеткенден жетекчилик ошол кызматка жөндөп жөнөтүп, ошол толук иш алып барылат. Ал жагынан мен ишендирип кетет элем, бир дагы арыз же кайрылуу
мындай бир неме көңүлсүз калып калбайт. Мыйзамдын чегинде иш мерчендер каралып, кызматкерлерге дагы тиешелүү чаралар эгерде ошол тактала турган болсо көрүлөт. Эми Кыргызстанда шайлоо өнөктүгү биринчи жолу гана өтүп жаткан жок. Буга чейин дагы бай жергиликтүү кеңештерде шайлоодон дагы чоң-чоң парламенттик шайлоо, президенттик шайлоо деген шайлоо өнөктүктөрү өтүп келген. Мына ушундай иш-чараларды өткөрүүдө Ички иштер министрлигинин ушул күч түзүмдөрүн түйшөлткөн негизги маселе эмне? Сурооңузду эмне деген маселе? Сиздерди эмне түйшөлтөт? Ушул шайлоо учурунда сиздерге эң бир кыйын маселе жараткан учурлар эмнелер? Бул жерден маселе жараткан негизгиси эле биздин өзүбүздүн Ички иштер министрлигине жүктөлгөн бул эң негизги милдетибиз болуп, бул коомдук тартипти сактоо, элге туура түшүндүрмө берүү, алдын алуу. Ошону менен биз жалгыз эле милицияга жүктөп койбостон, бул жеке милиция өзүнүн моюнуна алып албастан бөлөк жергиликтүү бийликтер менен, ошол эле элдик кошундар менен, бөлөк тиешелүү кызматкерлер менен коомдук тартипти сактоо эң негизгиси ошол. Биздики элдин тынччылыгын, коопсуздугун караган бизге жүктөлгөн ошол деп эсептеймин. Анан ушунун негизинде биз бүгүнкү күнү Ички иштер министрлиги толугу менен иш аракеттерин кылып жатат. Бул ыкчам иштер, бул тергөө амалдары, бул БШК менен биргеликте чогуу иш алып баруу, ошол жогоруда айткандай сиз айтып атпайсызбы, кандай иш чараларды көрөсүңөр, ошонун немеси кандай деп. Мындайча айтканда азыркы алгоритм деп атышат, ошол алгоритмдин баары тең биздики көрсөтүлгөн, арыз түшкөндөн баштап кандай ал немелердин баарын өтүшү керек, процедуралардын баарын тең. Бири бирибизге кантип маалыматты беришибиз керек? Мыйзамдын негизинде биз 24 сааттын ичинде жообун беришибиз керек. Мисалы ошол эле БШКда маалымат түшсө, БШКга жайлан эле милиция кайрыла бербейт, жарандар 102 чала беришпейт. Бар өздөрүнүн территориалдык избирательный комиссияларга кайрылышат, БШКга кайрылышат, бөлөк прокуратура органдарына кайрылышат. Анан ошого карата биз мындай бирдиктүү реестрге түшүп, ошол жерден жогоруда айтылгандай иш мерчемдерди толугу менен аткарып, анын баары айкын көрүнүп тура тургандай ушуну жүргүзүлүп жатат да. Жанагындай түшүнбөстүктөр, баягы элдин баягы оюн туура көрсөтүш үчүн, эл туура кабыл алыш үчүн биз баарын тең ачык, айкын көрүнүп тура тургандай бүгүнкү күнү иш алып барып атабыз да. Сиздер айтып атасыздар, бүгүнкү күндө ошол Ички иштер министрлиги шайлоо өнөктүгү учурунда коомдун коопсуздугун камсыздоого толук даяр деп. Ал эми ички иштер кызматкерлеринин коопсуздугу бүгүнкү күндө канчалык колго алынып жатат? Ошол эле өзүбүздүн кызматкерлердин, аларды техника жана башка ушул сыяктуу жабдыктар менен камсыздоо маселеси канчалык колго алынды? Бул жагынан өзүңүздөр билгендей, бизде атайын кызмат бар. Мындайча айтканда окутуу боюнча, билим берүү боюнча академия, республиканский учебный центр бар. Ошол жерлерде эң биринчиден башчыдан баштап жөнөкөй кызматкер келгенге чейин окутуулар жүргүзүлүүдө. Анткени бул канчалык жабдыктар менен камсыздабаса дагы, бирок эгерде билими жок болсо, аны кантип пайдалана тургандыгын билбей турган болсо, ал бул деген эч кандай натыйжа бербейт. Ошондуктан эң биринчиси биз баягы акцентти окууга жумшадык. Окууга жумшап, билимдерин, деңгээлдерин көтөрүп, эң негизги ушул талаптарды ар бир понедельник сайын биздин министрликте видео конференция бүт жергиликтүү аймактардын башчыларын биргеликте чогулуштар күн ушу жума сайын өткөрүлүп жатат министрдин буйругу менен. Ошол жерде толугу менен сиз айткандай бүгүнкү даярдыгыбыз каралууда. Ал эми тиешелүү жабдыктар менен, мисалы биздин тиешелүү органдар, тергөө кызматынан баштап көчөдө жүргөн патрульный службаларыбыздан баштап баары тең камсыздалып жатат. Ал боюнча иштер уланууда дагы эле. Жакшы, рахмат. Бизге берилген убакыт дагы соңуна келип калды. Атайын убактыңыздарды бөлүп, ушул шайлоого даярдык иштерин жүрүшү тууралуу маек куруп бергениңиздер үчүн ыраазычылык. Рахмат. Кечеместин бул сааттагы чыгарылышында жергиликтүү кеңештердин депутаттарын шайлоо жана референдум күнү коомдук коопсуздукту камсыздоо маселеси тууралуу сөз кылдык. Бизде Ички иштер министрлигинин тергөө бөлүмүнүн башчысы Султан Макелов жана ушул эле министрликтин коомдук коопсуздук кызматынын башчысынын милдетин аткаруучу Сталбек Рахманов болду. Берүүнү болсо мен Венера Усмакеева алып бардым. Каналдан алыстабаңыздар. Рахмат.